Кадамжай районунун Көктала айылынын тургуну Санжар Тагаев бир туугандары менен жылда 75 сотук жерге картошка айдап келет. Түшүм жакшы болгон жылы 10 тоннадан ашуун картошка алат. Дыйкандын айтымында мол түшүм алуу үчүн картошканын сортуна да карайт. Анан дагы сууну канчалык көп ичсе, ошончолук жакшы түшүм болот. Rivara sortu. Жылда эле ушул сортту эле эгебиз. Анан бизге мына жерге, таштак жерге жакшы ыңгайлуу да. Бул сортту эксе мына сууга сал наркыларга караганда сал чыдамдуураак. Таштак жерге жакшы болгон үчүн ушуну эгип атабыз. Түшүмдүүлүгү жакшы. Эми 10 тонна тегерегиде чыгып калат бирсе. Учурда дыйкандар үрөндү 35 сомдон 40 сомго чейин сатып алышууда. Ал эми айрымдары сыноо иретинде актрис деген сортун дагы эгишүүдө. Айтымында ал үрөн 60 күндөн айланасында бышат. Дыйкандар картошканы канчалык эрте айдашса, ошончолук эрте жыйнап алышат. Андан соң экинчи түшүмдү алуу үчүн дагы башка жашылча жемишти айдашат. Бир 30 сотукту эгип атабыз. Эң башталды. Тууган уруктар менен мына мына жерде дагы экишүүдө атат. Общий аянты 1 гектар тегерегинде. Картошканын кандай сортун эгип атасыз? Картошканын актрис сорту быйыл жаңы. Эми эгип көрдүк эксперимент. Буга чейин кандай сортун эгип атасыз? Буга чейин ревера эгилген. Көктарада өтө аба ысык болот дагы 35-40 градуска чейин жетет. Анан бизде азмаз ушул биздин проблемабыз эң неме суу маселеси болот да. Суу маселеси болсо дыйкандын эгини да жакшы болот. Анан мына бышкандан кийин, кашке бышкандан кийин булар экинчи эгинде келет. Базыраң, жүгөрү эгишет. Кыскасы эки эгин алышат жакшы дегендер. Кадамжай районунун климаты негизинен багбанчылык, дыйканчылыкка ыңгайлуу болгондуктан бул аймакта жазгы талаа иштери эрте башталат. Учурда багбандар бак бутап, ички арыктарды тазалап жатса, дыйкандар картошка айдап жазгы талаачылык кызуу жүрүүдө. Бизде жалпысынан районун аймагында 1255 гектар картошка келет. 19 миң тоннадан ашык картошка жыйнап алынат. Эрте бышуучу картошкалар азыр бүгүнкүдө ушул Айырбаз айылынын Көктала участкасында жүрүп жатат. Өндүрүлгөн түшүм негизинен жергиликтүү базарларга жана Бишкек шаарына, ошондой эле Казакстан Республикасына экспортталып келет. Максатбек Акылбеков, Абдрашит Саттаров, Алатоо 24, Баткен облусу.